Мына биз мисалы кыргыз угармандары деп коебузбу, негизи виланчелди оркестр менен биргеликте көрчү элек да, негизи баягы соло же жалгыз ойногон виланчелди жалгыз ойноо качантан бери баягы өз аудиториясын таба баштады, азыркы мезгилде жалгыз ойноп чыга башташты да виланчелди. Эми Европада бул көнүмүш адат, жалгыз ойнолот, скрипка менен скрипкадан тең калбайт, техника боюнча дагы звугу абдан сонун. Ошон үчүн тиги батыш өлкөлөрдө абдан барташат да бул аспапты. Кыргызстанда буюрса барктап келатышат. Азыркы мезгилде виланчель аспабына же ушул виланчелди четкен музыканттар болгон талап кандай? Мен негизи таң калдым, көбүнчө кыргызы Кыргызстан уста билишпейт экен да. Мен студент болуп жүргөндө эле троллейбустан сурашчу да, көтөрүп жүрсөм бул эмне деген аспап деп. Анан мен ар дайым ойлочумун да, эмнеге билишпейт деп, ошол нерсе мени кичине капа кылчу. Анан эми дагы деле билбегендер көп эле экен Кыргызстанда. Анан кийин биринчи жолу көрүп абдан суктанышат, аябай сонун аспап турбайбы, үнү дагы, өзү дагы көлөмдүү деп. Анан азыр кызыгуулар көбөйүп баштады Кыргызстанда. Азыркы сиздер бизге ойноп бере турган чыгарманын жөн жайы жөнүндө айта кетсеңиздер. Бул чыгарма мен Таджикистанда иштеп жүргөндө немис улутундагы музыканттар келип, алар менен чыгарма менен таанышып, ошолордун ичинде Фридман деген виолончелист да келген. Анан ал мага сунуштап калды, балким экөөбүз ушу концертке жетише аласыңарбы, чыгарып көрбөйсүңөрбү деп. Анан мен ушу эки күндө ушул чыгарманы жазгам. Анан кийин Кыргызстанга келип, Камчы Байке экөөбүз ойноп жүрөбүз. Аталышын мен ойлодум, көп ойлонуп, анан дайыма алдыга деп койдум.